Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Араван жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Түбө Моюн айылдык аймагынан салам айтабыз. Түбө Моюндан бир жакшы келишкен, өзүңүздөр көрүп турган бир жакшы ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Мына, дыйкандардан жакшы ат сатууга чыкты. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар, туугандар. Аттын ээси Рыскул ака маалыматты берет. Өзүңүздөр байкагандай эле, аттын бир келишкен, бир сындуу, күчтүүсү сатылат экен, туугандар. Байкаңыздар, алдынан, аркасынан ат жакса, ээси менен байланышасыздар, туугандар. Чабандес алып келем атты. Мына жерге бир токтотуп, бир мүчөлөрүн тартып алайлы, анан айдайсың дагы, кайра токтот атты. Бир келишкен ат экен. Рыскул ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Атты сатууга койдуңуз, буюрса? Ооба, койдук. Бул эми канча жаштагы ат болду? 8 жашта. Жашы 8. Породасы кандай аттын? Породасы билбейбиз эми точносын. Ушул кара байыр эле болсо керек. Кашкалары да бир айкашка кожону бар. Кабактарынын мына көкүрөк. Туяктары таза. Туяктары таза. Бар жогу таза. Мүчөлөрүн мындай тегерек тартып коелу. Жебишине жооп бересиз, буюрса. Иши жакшы. Бул эми улактарга салын чабылып атат. Ооба. Кандай улактарда салын чабылып атат? 5-5. Оламан улак. Улагы таамай да. Улагы тамай аттын. Макташтын кереги жок. Келип минип көрүп, салып көрсүн улак. Улакка салып көрүп акча санаса болот экен да, демек, э? Уят кылбайт да. Уят кылбайт, буюрса. Бою канча чыгып калат? Бою өлчөнгөнбү? 1,60тын тегереги. 60тын тегереги. 1 сантиметр. 1-2 сантиметр уяк бияк тең, э? Ооба. Буттары тебелениптир. Кличкасын кандай дедиң, үкөм, аттын? Мбаппе. Мбаппе. Мбаппе кайымын атындагы экен. Балдарыңыз минет окшойт. Мындай жоош. Бала минетте, ушул окуйм деп, эми атты сатайлы деп атабыз. Же чабандоз бол, же оку десек, эми Окууну тандады. Эми, үкөм, бир кой берчи атты эми. Көрөлүчү көрүстарын. Камчы иштебейт экен атка, жаныбар, а? Камчы иштебейт. Бул улак. Камчы тийгенде жайдан секирет да. Улан эле. Мынакей, көрүп турасыздар. Узат, кой берчи эми, кой берчи оозун. Бошотчу, бошот, мындай жылоолоп, жылоолоп көрсөтчү. Жылоосун көрсөт. Жылоолорун көрсөт, кичине буроолорун көрсөт, үкөм. Ушу балаңыз азыр чабандоз окшойт. Жылоолоп, мына атты өзүңүздөр көрүп турасыздар, ат өтө сындуу экен. Мбаппе деп кайман ат коюлуптур. Кудай кааласа, улактын үстүндө санай берет акчаны. Камчы иштетпейт экенсиң, а? Камчы иштетпейм. Улакка да камчы, камчысыз эле бар. Улакка да камчысыз. Өзүң чабасың муну? Ооба. Палбандарга бербейсиң эч кимге. Палбандарга берет. Береби? Ооба, палбандар чабат. Сорундары барбы аттын? Бул жашты кылып атат, соорунга таштай элек. Палбандар таштап атат бирок. Палбандар таштап атат. Эми аттын баасын айтың эле, баасын канча коесуң эми? Баасын ушу 330 000 деп атабыз. 330 000 сом. Кеми сүйлөшүүлөр болот, буюрса, а? Номерлериңизди айтып өтүң анда. 73 менен. А, +996 773 менен 26 26 65 65 17. 17 номерин экранга жазып калтырдык. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Улак тандабас атты колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар, лайк басууну унутпаңыздар, туугандар. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылсын.